Биринчиден айтып кетким келет, ушул Бишкек шаарынын тургундарына ушундай жакшынакай мезгилде иштеп колдоо көрсөткөнүнө чоң ыраазычылык билдирем. Андан тышкары ушул Бишкектеги муниципалдык службалардагы кызматкерлер менен чогуу иштегенге чоң сый мыктамын, чоң ыраазымын. Ушундай жакшы шаарды өнүктүрүү программасындагы иштерди ишке ашырганыбызга мен ар дайым силер мененмин. Ошон үчүн бүгүнкү чыгарылган чечим, мен албетте ойлойм, бул политический заказ. Ошого байланыштуу бүгүнкү алган чечимге мен кийинкиде дагы түз эфирде чыгып көп маалымат бергенге ар дайым даярмын.